Ключевой сөздөрдү биз кайдан алабыз? Азыр көргөзүп берем бир жолун. Бул жерде мен пальто черный даярдап алгам, эки конкуренттикин анализ кылам. Азыр Яндекске «подбор слов Яндекс Вордстат» деп жазсаңыздар, бул жерден мына галочканын сүрөтү чыгып турган программаны басасыздар. Анан бул жерден Яндекске кирип туруп, то есть өзүнүн ушул Яндекс Вордстаттан издейсиңер пальто. Эмне товар сатсаңар, ошол товардын атын жазып издейсиңер. Мындайча айтканда, мына пальто оверсайз деп издедим, подобрать. Бул жерде пальто оверсайз деп 11 343 миң адам издейт экен бир күндө. Эми караңыздар, мына жерде зимнее пальто деп 346 221 адам издейт экен. Эми мен берки конкуренттикин издейм, пальто женское деп издейм. Көрөбүз, кимиси туура колдонду. Мына бул жерде 428 712 миң адам издейт экен пальто женское деп. Көрдүңүздөрбү, кайсы конкурент туура колдонду? Албетте, бул мына Нана деген туура колдонгон, пальто женское деп баштады. Көрдүңүздөрбү? Ушул башталган сөздү туура жазсаңыздар эле болду, продажаңыздар болот сөзсүз түрдө.